Өзүм биринчиден ушунча элдин көзүнчө Эрмек Нурбаев агама чоң ыраазычылык билдиргим келет. Чын эле, тамаша болбосо, мен көчөдө даң-даң болуп калмакмын. Биз тамашого биринчи келгенде билем, бүгүнкү оюнду ойнонбогула, сонун болду. Команда көп болду, тамашалар көп болду, оюнчулар көп болду, бирок бүгүнкү оюнда мыктысы жеңет. Кийинки оюнда балким сиздер жеңесиздер, э. Вот. Анан баардыгыңыздарга тамашоо Москвада филиалына келип туруңуздар деп чакырмакчымын. Баарыңыздар жакшы көрөм. Эрмек байке, я вас люблю, I love you. Рахмат, бар болуңуз. Анан кийинки досум, менин Мурат досума берейин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бошсуздар, жакыныраак туруп. Чындыгында айтуу керек, жанагы жакшы сөз бар эми. Өткөндө мен Бишкекте да айткам, бүгүн дагы айтам: жаман шакирт устаттын кадырына жетпейт, жакшы шакирт, ай, жакшы шакирт устаттын кадырына жетет, жаман шакирт үйрөнүп алып качып кетет дейт. Айтайын дегеним, могу жактан Эмил мен Эрмек байкенин астында баш ийип турабыз. Шеп, сиз бар, биз бар, биз бар, сиз эмне, билбейм. Айтайын дегеним, урматтуу жалпы тамашоочулар, баарыңыздар Эрмек байкеге шакирт и окуучу болосуңар. Ушунун кадырына жеткиле, ушул кишини ээрчий берсеңер, кудай буюрса, адам болосуңар деген оюм. Жакшы болот. Анан менин жеке оюм боюнча бүгүнкү могу жерде өткөн тамашоо биринчиден сүйүндүрөт, экинчиден өкүндүрөт. Сүйүндүргөн себеби, тамашоо Москвада ачылды, а өкүндүргөн жери, ушунча кыргыз Москвада жүргөнү го менин оюм. Кудай буюрса, могу жакта командалардан жакшы жылдыздар чыгат. Анан мен могу жерден, если уруксат болсо, байке, Москва командасынан мен бир жигитти, как өзүм жеке оюм боюнча, урматтуу, мыкты оюнчу деп тандадым. Ким? Кирилл. А, Кирилл. Кирилл, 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 там в середине стань. А, Кирилл, вот, вообще-то ты, может, меня не знаешь. Я тоже бывший КВНщик, не бывает, братан. Я тоже КВНщик, но ты красавчик. У тебя там прическа, я в шоке, короче, вообще. Специально тебе я принес подарок, самса.